Эл алдында барктуу, даңктуу «Кыргызстан» саясий партиясы кезектеги үгүт кербенин кыштын ызгаардуу чилдесинде, жаздын ачуу ысык күндөрүндө оокат кылган тоолуу аймакка кирген Баткен облусуна караштуу Кызыл Кая шаарында улантты. Кызуу кол чабуулар, уран чакырыктар менен бирге «Кыргызстан» саясий партиясынын гимни жаңырып, аталган партиянын талапкерлеринин тарапташтары көк тилинин желбиректери менен майрамдагыдай тосуп алышты. Балалык күндөрү Баткенде таштак жолдо, тоолордун боорунда өткөн «Кыргызстан» саясий партиясынан жаш талапкерлердин катарын толуктаган Нурбек Досанов: «Биздин партия куру убадаларга чакырбай, ар бир айткан сөздөрдү иш жүзүнө ашырат. Демек, биздин партиянын жети кадамы менен жеңишке жетебиз», — дейт. Мөмө жемиштерди кайрадан иштетүү заводдорун куруп, дүйнө жүзүгө тартууламакчы. Эгерде «Кыргызстан» партиясыны бүгүнкү күндө Кадамжай эли, Кызыл Кыя, Баткен эли колдоп берсе, келечекте Кадамжайда, Баткен областы боюнча өтө чоң ийгиликтер болот. «Кыргызстан» саясий партиясы жаш партия болгону менен 100гө жакын ири завод, фабрикаларды кайра куруп, калыбына келтирген, ондон ашуун спорт оюндарынын түрлөрүн жандандырган. «Кыргызстан» саясий партиясынын талапкерлеринин жүрөгүндө «Кыргызстан». «Кыргызстан» саясий партиясына мен чоң ийгиликтерди каалайм. Бул шайлоодо элдин ишеничине татып, биздин жаш партиябыз Кыргызстандын келечеги үчүн, экономикасын көтөрүү үчүн, Кыргызстанды бакубат Кыргызстан кылыш үчүн ушул шайлоодон утушуна мен тилектешмин. Айылдан баштаган кызмат ар бир жеңишке ээ, элге кылган кызмат эстен кеткис. Андыктан «Кыргызстан» саясий партиясына жергиликтүү калктын тилеги чоң. Элибиздин, журтубуздун немесин көтөрө турган эң татыктуу кандидатураны таптык. Ишиге ылбаж берсин, элибизге кызмат кылсын. Ушул атуулдар чын дили менен кызмат кылууга татыктуу деп эсептеймин. Ушул «Кыргызстан» партиясыга жакшы ийгиликтер, элдин ушу ишенимиге жеткен адамдардан шайланышка биз ушу эл тилектешпиз да эми. Балдар, кыздарым ушу партияга добуш берет. Коңшу маалябыздан баардыгы, кудай кааласа, ушу партиядабыз. Жаман дешке акыбыз жок. Мына ушу партия алдыга өтүп, бизди да, элди да сүйүнткүзгөн, кам кайгысыз жакшы партия болсун. «Кыргызстан» саясий партиясы өздөрүн элибизге теңебейт. Алар улуу кыргыз эли, замандын талабына ылайык кыргыз элин колдогон, коргогон, курч жаштар камтыган бирден бир партия. «Кыргызстан» партиясы Кыргызстанга гана кызмат кылбастан, саясий чечимдерди кабыл алууда саясий ишмердүүлүгүн көрсөтөт. «Кыргызстан» партиясынын максаты, кадамы, багыты түз. Демек, «Кыргызстан» партиясы кыргыз эли үчүн баарына даяр.